Ассалому алейкум, ардактуу СК Продакшн Ютуб каналыбыздын жалпы көрүүчүлөрү! Ооба, жок суроо жооп оюну кайрадан сиздин назарыңызда. Бүгүн биз Баткен облусу Кызыл Кыя шаарында бүгүнкү эфирибизди сиздер үчүн тартуулаганга бел байлап турган чагыбыз. Шарттарыбыз ошол бойдон: 2 минутта убакыт, ооба, жок деген сөздөрдү колдонбостон биздин катышуучулар жооп бериш керек болот. Демек, кеттик анда. Кызыл Кыя шаары Баткен облусуна караштуу Кичи Алай кырка тоолорунун деңиз деңгээлинен 918 метр бийиктикте жайгашкан. Шаардын тарыхы 1898-жылга барып такалат. Бүгүнкү күндө 52 миңден ашуун калк жашайт. Жалпы аянты 78 000 километр квадратты түзөт. Шаарда эки кесиптик окуу жайы, медициналык окуу жайы, оорукана, маданият үйү, эс алуу паркы, музей жана башка көптөгөн завод, фабрикалар иштеп келет. Атап айтсак, көмүр шахтасы, сүт заводу, цемент заводу бүгүнкү күндө үзгүлтүксүз иштеп келет. Достор, биздин алгачкы оюнчуларыбыз десек болот, бүгүнкү баш кошуп жаткан эки жаш биздин оюнубузга катышууга макулдук берди. Атыңыз ким? Ильяс. Ильяс ага, бактылуу болуңуздар. Алгач ошону айтып коеюн. Анан биздин оюнубуздун шарты түшүнүктүү болду: 2 минутта убакыт, ооба, жок деген сөздөрдү колдонбой менин суроолорума жооп беришиңиз керек болот. Убакыт кетти, баштадык. Ильяс ага, канча бир туугансыз? Үч. Канча уул, канча кыз? Эки уул, бир кыз. Кесибиңиз? Строитель. Куруучу болуп иштейсиз? Ооба. Жеңилип калдыңыз, ооба деп койдуңуз. Тилекке каршы, 14 секундда жеңебиз менен ойноп көрөлүк. Сизге шарт түшүнүктүү болду. Убакыт кетти, баштадык. Атыңыз? Кызжибек. Кызжибек эжеке, кесибиңиз кандай? Кесибим жок. Кесибим жок. Жок деп койдуңуз. Тилекке каршы, 10 секундда. Жакын досуңуз менен, атыңыз ким? Залкар. Залкар ага, кандай болуп атат сезимдер? Сезимдер жакшы эле болуп. Өзүңүз үйлөнгөнсүз? Буюрса. Буюрса, пландар бар. Убакыт кетти, баштадык. Сиздин кесибиңиз кандай? Кесибим куруучу. Сиз дагы Ильяс ага менен чогуу иштейсиз? Куруучу болуп иштейм. Канча жыл болду? 3 жыл болду. Кайсы компанияда, сыр болбосун? Капстрой. Капстрой деген курулуш компанияда иштейсиздер? Капстройдо иштейбиз. Ушул боюнча окууну бүткөнсүз да? Окуган жокпуз. Окуган, мектеп бүткөн. Окуган жокпуз. Бирок жеңилип калдыңыз, тилекке каршы. Сизге бир мүмкүнчүлүк берелик, досуңузга жакшы бир каалоо тилек айтып коюңуз, эстелик болуп калсын. Урматтуу досум Ильяс, аяшым Кызжибек, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, бактылуу болгула, ашины айыштан сыйлаган жаштардан болуп жүрө бергиле. Сонун. Жеңебиздин жакын досу менен улантып көрөлүк. Сиздин атыңыз ким? Акмарал. Акмарал, сизге шарт түшүнүктүү болду. Шашпастан, ойлонуп, кенен жооп берсеңиз болот. Эгерде жеңүүчү болсоңуз, 200 сом акчалай белек утуп аласыз. Убакыт кетти. Канча бир туугансыз? Биз алты бир тууганбыз. Канча уул, канча кыз? Кичинекейлер эки уул, анан чоңдор төрт кызбыз. Сиз канчанчысыз? Мен үчүнчүсү. Ошондо ортончусуз? Ортончумун. Кесибиңиз кандай? Мен азыркы учурда англис тили боюнча окуп жатам. Студентсиз? Студентмин. Кайсы окуучу? Кыргыз Өзбек университетинде. Ош шаарында? Ош шаарында. Канчанчы курста? Азыр учурда үчүнчү курста окуйм. Анда практикага чыгып атасыз? Практика, ооба, болду. Практика, ооба, болду. Тилекке каршы, 31 секунда. Азырынча жеңүүчүбүздү аныктай элекпиз. Ошентсе дагы биз кичинекей белектерибизди берелик. Жеңүүчү болбосоңуз дагы, кичинекей белегибиз, жеңе, сизге. Бактылуу болуңуздар, кармашкан колуңуздар үзүлбөсүн. Жакын досубузга рахмат чоң, убакыт бөлгөнүңүздөр үчүн. Чоң рахмат, кармашкан колуңуздар үзүлбөсүн, турмуш сапарыңыздар байсалдуу болсун дейбиз. Рахмат чоң. Демек, биздин Назира деген катышуучубуз оюнубуздун шартын билет экен. Кеттик анда. Назира, канчанчы класста окуйсуз? Тогуз. Тогузунчу классты бүттүңүз? Бүткөн жокмун. Бүткөн жокмун деп. Тилекке каршы, 10 секундда. Биз Назирага дагы бир мүмкүнчүлүк берелик. Эске алыңыз. Эми түшүнүктүү болду окшойт шарт: ооба, жок деген сөздөрдү колдонбой, ойлонуп жооп бериш керек. Убакыт башынан койдук, кеттик. Келечекте ким болоюн деп атасыз? Келечекте ким болот? Келечекте мен медреседе окуйм. Азыр окуп жатасыз? Эми окуйм. Медресе тапшырасыз? Тапшырам. Андан башка кесипчи? Андан башка кесипти ойлоно элекмин. Мүмкүн мугалим, мүмкүн врач болот турсуз. Ойлонгон жокмун. Ойлонгон жокмун. Тилекке каршы, 26 секундда. Назира, кетпеңиз, биз кичинекей белегибизди беребиз. Ошентсе дагы бул жактан. Биздин өнөктөшүбүз болгон Кыргызстанда жасалган Нукура Азык Ошингтон чипсылары. Жакшы каалоо тилек болсун. Сиздерге иштериңиздерге ийгилик. Аллахым өзү жардам берсин. Рахмат, чоң рахмат, убакыт бөлгөнүңүз үчүн чоң рахмат. Достор, биз уланта беребиз. Эс алуу багында бир аз адам аз экен, бирок ошентсе дагы биз катышуучуларды таап атабыз. Кеттик. Үмүтай эже менен убакытты койдук, баштадык анда. Үмүтай эжеке, кесибиңиз кандай? Продавец. Сатуучу болуп иштейсиз. Канча жылдан бери? 15-20 жыл болду. Кайсы базарда турасыз? Россияда иштегем да, биякта иштегем. Россияда иштейсиз? Ооба, индивидуальный предприниматель. Ооба деп койдуңуз. Тилекке каршы, Үмүтай эжем да жеңилип калды. Ошентсе дагы биз эжебизге дагы белек берелик. Мынакей, сизге жакшы каалоо тилек болсун, эже. Мекенибиз, элибиз, журтубуз тынч болсун, оору сыркоодон алыс бололук. Ошо Алланын мээрими менен, өкүлү менен баарыбызга тынчтык, замандарыбыз тынч болсун. Ошо баарыбызга, баардыгыңарга, жаштарга жакшылык, ийгилик, ден соолук, ошол. Рахмат, чоң рахмат, эжеке. Кийинки катышуучубуз Нуриза деген кызыбыз. Убакыт кетти, баштадык анда. Нуриза, окуйсузбу, иштейсизби? Окуйм. Кайсы жерде? Техникумда. Ошто? Кызыл Кыяда. Кызыл Кыя шаарында? Ооба. Тилекке каршы, Нуриза, 12 секундда. Бирок сизге бир дагы бир мүмкүнчүлүк берелик. Эми түшүнүктүү болду, ойлонуп шашпастан жооп бериңиз. Убакыт кетти. Канча жылдан бери окуйсуз? Жакында эле кирдим. Биринчи курссуз? Ооба. Айтып атса, мына ушундай жыйынтык болуп калат. Кийинки катышуучу, сиздин атыңыз ким? Бегайым. Бегайым, сизге шарт түшүнүктүү болду, э? Бул жака туруп алсаңыз жакыныраак. 2 мүнөт убакыт. Ооба, жок деген сөздөрдү колдонбой, менин суроолорума жооп беришиңиз керек. Кеттик анда. Бегайым, сиз окуйсузбу, иштейсизби? Окуйм. Сиз дагы Нуриза менен чогуу? Ооба. Ооба деп койдуңуз. Жок. Эми жок деп койдуңуз. Тилекке каршы, 12 секундда. Ошентсе дагы биз белек берелик. Чипсы сиздер үчүн, Кыргызстанда жасалган Нукура Азык. Нуриза, сизге дагы белек болсун. Чоң рахмат, убакыт бөлгөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Көпчүлүк учурда биздин катышуучуларыбыз сурашат, кантип жеңүүчү болобуз деп. Мен айта кетет элем: менин суроомо суроо менен жооп бериңиздер, ошондо сиздер жеңүүчү болосуздар. Биз улантабыз. Гүлсүн эжекебизге мен шартты түшүндүрдүм, убакыт кетти, баштадык. Канча жылдан бери ушул жерде иштейсиз? 4 жылдан бери. Машиналар өзүңүздүкү? Өзүмдүкү. Сатып алгансыз? Сатып алгам. Негизи бир машинанын баасы канча базарда? 10 000ден 15 000ге чейин. Жакшылары 15 000? 15 000. Жакшы. Сиз канча сомдон ойнотосуз бул жерде? Кандай? Мисалы үчүн, бир жаш бала айланып келсе, канча сом болот? 5 мүнөтү 50 сом болгондо, ошондо ар мүнөтү 10 сомдон туура келип атат. 10 сом, бир мүнөт 10 сом. Жакшы. 34 секундда. Канча балаңыз бар? Эки кызым бар. Кыздарыңыз мектепке барабы? Барат. Канчанчы класста? Үч. Кичинеси? Экинчиси бир. Быйыл барды мектеп. Ооба дебедиңиз, бирок дебедиңиз, аракет кыла бериңиз. 50 секунда болду. Кайсы жерден болосуз өзүңүз? Кара Дөбөдөн. Кара Дөбө айылы ошондо Кызыл Кыяга карап калабы? Кадам Жай районуна карайт. Кадам Жай району. Кадам. Кадам Жайдан келип, бул жакта иштейсиз? Кызыл Кыяга жакын да. Канча мүнөт алып? 20 мүнөт алык. Күн сайын келип кетип иштейсиз? Күн сайын келип кетип иштейм. Жакшы. Канча жыл болду турмушка чыкканыңызга? 10 жыл болду. Жакшы. Кайсы жерде турмушка чыктыңыз? Өзүңүз кайсы жерден болосуз? Өзүм да Кара Дөбөдөн болом, ошондон эле кийинки айылга турмушка. Ошол өзүңүздүн айылыңыз? Өзүмдүн айылым Лесхоз, Кара Дөбө деген жерге турмушка чыккам. Экөө кошуна айыл ошо? Кошуна айыл. Жакшы. Кесибиңиз кандай өзүңүздүн? Мен мындай неме. Үйдө элесиз? Жок, үйдө элем. Үй кожойкесиз? Үй кожойкеси. Ага чейин, турмушка чыкканга чейин эмне жумуш кылдыңыз? Мектепти бүтүп эле турмушка чыккам да. Мектепти бүтүп эле. Окуган жоксуз? Жок. Жок деп койдуңуз. 1 мүнөт 50 секундда, бирок бул өтө сонун бир жакшы жетишкендик. Гүлсүн эже, келиң. Гүлсүн эжем жок деген бойдон уялып кетип калды, бирок ошентсе да мен сизге 200 сом акчага белек берем. Жакшы каалоо тилек. Ишиңерге ийгилик, дайым ушинтип жүрө бергиле, адамдарды курсаң кылып дейм, болду. Сонун, эжем де жакшы маанай, сиздин да ишиңизге ийгилик каалайбыз. Биз уланта беребиз. Ошингтон чипсылары. Байланыш үчүн телефондор: 0777 00 47 30. Достор, негизи ар бир аймак таланттуу инсандарга бай болот. Бул шаарда дагы биздин тамашоодо мыкты жетишкендиктерге жетишип жүргөн «Торнадо» курама командасы бар. Ассалому алейкум, ассалому алейкум! Ден соолук жакшыбы? Ушул жерге отуруп алайын дагы. Эми кыска нуска оюн менен сиздердин шаарга келип калдык. Кандай ден соолук? Мощный. Сочный. Сенде кандай? Керемет. Керемет, сонун. Көрүүчүлөрүбүз менен бир амандашып ал алгач. Ассаламу алейкум, урматтуу жалпы Sky Production, SK Production YouTube каналынын колдонуучуларга, баарыңыздарга жалындуу салам, албетте, Кызыл Кыя шаарынан. Дастан. Ассаламу алейкум, жалпы сүйүктүүлөр, сүйүлүүчүлөр, сүйүп жүргөндөр, кандайсыңар? Ассаламу алейкум, урматтуу достор, баарыңыздарга Кызыл Кыядан ысык салам. Сонун. Эми оюнубузга кайталык. 2 минутта убакыт. Ооба, жок деген сөздөрдү колдонбой, менин суроолорума жооп беришиңиздер керек болуп калат. Эгерде жеңүүчү болсоңуздар, 200 сом акчалай белек. Тааныш билиш барбы? Жок, андай нерсе жок негизи, жок деп өзүм дагы айтып койдум. Тазинден баштадык. Ооба, жокту колдонбош керек. Ошо эки сөздү айтпаш керек. Жокту да айтпаш керек. Жокту дагы айтпаш керек. Жок десечи? Жок десе да болбой калат. Просто бизде жок деген сөз популярдуу да. Жок, аны айтпаш керек. Деп койсокчу. Жок, ал дагы, ал негизи ы деген дагы ооба дегенге кирет. Жок, бизде ооба деп отурбай, ы деп коебуз да, ы, жок, билбейм деп коет да, ушундай боло берет. Көрөлүк, көрөлүк, биринчи көрөлү. Тазимден көрөлүк. Убакыт кетти. Тазим, кесибиң кандай? Экономист. Кесип боюнча окууну бүттүңбү ошондо? Бүткөм. Диплом алгансың? Алгам. Канча жыл болду бүткөнүнө? 2 жыл. Кесип боюнча эмнеге иштебедик? Иштебей эле. Айылдасың? Айылда. Сахнага келгениңе канча жыл болуп калды? Сахнага келгенге 7 жылдай болуп калды. 7 жылдан бери тамаша? Буюрса. Андан башка ырдап же кино тарткан тармак? Талант жетишсиз аларга. Буюрса, келечек. Келечекте. Канча бир туугансың үйдө? Эки эле бир тууганбыз. Агаң, эниң? Агам бар. Жакшы. Качан үйлөнөсүң? Жакында. Жок, сен качан үйлөнөсүң? Келерки жылдары. Кийинки жыл? Буюрса. Жакшы. Өзүң кайсыл айылдан? Кызыл Кыя шаарынан? Кызыл Кыя шаарынан, Караштуу, Караван айылынан. Караштуу. Караштуу. Жаман коркуп кеттим. Сонун, 55 секунд, бирок аракет кыл. Биздин оюндун шарты кандай экен? Жакшы экен. Ошол сөздөрдү айтпаш керек. Коркунучтуу экен. Кайсыл сөздөр? Айтпайм да. Айтпайсың, э? Жакшы. Кайсы окуу жайды бүттүң? ОшТУну. Ош технологиялык университет. Ош технологиялык университет, Адышев атындагы. Ошентип өзү дагы унута баштаптыр. Жакшы. Автоунаа барбы? Автоунаа бар. Кандай автоунаа? Нубира. Нубира, Дэу Нубира, э? Дэу Нубира. Канча жыл болду алган? 2 ай болду. Жаңы эле алган? Жаңы эле алдым. Негизи айдоочулук күбөлүк алганга канча болду? Айдоочулук күбөлүктү сентябрдын башына алам, буюрса. Эми аласың? Эми алам. Жакшы. Өзүң кызыгып, неме кылып окудуңбу же кандай? Практически үйрөндүм. Окуган жоксуң? Окубадым. Сатып алдың? Сатып алабыз, буюрса. Эми сатып аласың? Эми сатып алам. 2 минутта болду, достор. Тазим жеңүүчү болду, кол чаап коюңуздар. Мен 200 сом акчалай белек берем, Тазим. Ойногула, отурула. Эми, Дастан, шашпастан ойлонуп жооп бер. Тазим жакшы жетишкендикке жетишти. Мен кайрадан убакытты коем. Тазимге окшоп мындай маданияттуу сүйлөйм да. Боло берет. Маданияттуу сүйлөгөнүн качан көргөм? Мындай чогулуштарда же башка жерлерде ооба, аха деген. А так мен деле ошентип сүйлөп коеюн. Болду, кеттик анда. Убакыт кетти, баштадык. Дастандын кесиби кандай? Стоматолог. Кесип боюнча иштедикпи? Эми. Буюрса? Буюрса. Канча жыл болду бүткөн? Былтыр бүттүм. Диплом алгансың? Ала элекмин пока. Азырынча бере элек. Качан беришет? Билбейм. Сураган жоксуң? Сурасам, келип жолуга берчи, карантин бүтсө деди. Кайсы окуу жай? ОшКУ, Кыргыз өзбек университети. Ош шаары? Ош шаарында. Сахнага келгенине канча жыл? Тазим менен бирдей эле келгенбиз, 7 жыл болду да. Чогуу башынан бери? Башынан бери чогуу. Жакшы. Андан сырткарда эмнелерге кызыгасың, эмне жумуш кыласың бош убакытта? Бош убакытта талаага барам, мал карайм. Жок, футбол ойнобойм, эме кылам, короче, үйдө эле. Бирок жеңилип калдың. Жеңилген жокмун. Жеңилген жокмун деп койдум. Ой! Тилекке каршы, Дастан жеңилип калды. Эми сен качтыр бул жерден. Мени обманули. Жыргал, шарт түшүнүктүү болду, э? Түшүнүктүү. Убакыт кетти, баштадык. Жыргал, сенин кесибиң кандай? Менин кесибим экономист. Кесип боюнча иштейбиз азыр? Иштебейбиз. Анда эмне жумуш кылып атасың? Машина алып сатып. Базарга чыгасың? Базарга чыгам. Ош шаарында? Кызыл-Кыяда эле. Кызыл-Кыяда машина базар бар? Кызыл-Кыяда машина базар бар. Жакшы. Кандай машиналарды алып сатасың? Бизде основном Жигули, Матиз, Ланос ошондой. Кичинекей, аз бензин ичкен машина. Кичинекей машиналар бар. Жеңилип калдым. Жеңилген жокмун. Жеңилген жокмун. Тилекке каршы, Жыргал дагы жеңилип калды. Дастан, кел эми бул жака отур. Жакшы, сонун болду. Жакшы маанай элибизге тартууладыңар деп ишенебиз. Кабыл тилек болсун эми. Жакшы бир мындай серьезный лицо менен. Демек, жалпы SK Production YouTube каналынын көрөрмандарына, ошондой эле Ошингтондун көрөрмандарына, Бектур агабыздын көрөрмандарына, жалпы көрөрмандарга терең ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым сиздер бар, биз бар. Болматыңыздарды берсин, ишиңиздерге ийгилик, оорубаңыздар. Сон, Дастан. Буюрса жакшы күндөр алдыда, иншалла, баарыңыздарга ийгилик, сизге дагы ийгилик, ишиңизге ийгилик. Иш кылса, болуп кетиң. Ушул проектиңиз менен жакшы бир жетишкендиктерге жетип, сиздин жакшы күндөрүңүздөрдө биз жакшы кучакташып, ака ака деп жүрө берели. Рахмат. Сиздерге дагы рахмат, бар болуңуздар. Сон, Жыргал. Ушул долбооруңар өнүгүп өсө берсин. Дайыма ушинтип кыргыз элинин жылмаюусун тартуулап жүрө бергиле. Кыргыз элиме тынчтык, амандык каалайбыз. Буюрса шайлоолорду аман эсен өткөрүп алайлы. Терең ойлоп, жакшы бир терең ойлоп, жакшы партияны шайлап, буюрса өнүгүп өсүп кетели. Рахмат. Сон жаш калуу тилектер болду, өзгөчө бир маанай болду десек болот. Тазим жеңүүчү болду. Куттуктайбыз. Куттуктайбыз. 200 сом майлуу сүттүү болсун. Урматтуу SK Production YouTube каналыбыздын жалпы көрүүчүлөрү, подписацияны басып, коңгуроону басып, катталып койгонду унутпаңыздар. Торнадо командасы, Кызыл Кыя шаары, чоң рахмат. Урматтуу YouTube каналыбыздын жалпы көрүүчүлөрү, баарыңыздарга чоң рахмат. Биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Бүгүнкү чалышыбызды дагы жыйынтыктадык. Кайрадан бир жумадан соң амандашканча бар болуңуздар дейли. Анан биздин демөөрчүбүз Ош облусу Кара-Суу району Саркылот айылынын тургуну Лачын Азимбек уулу деген досубузга чоң ыраазычылык билдиребиз. Сиздин дагы ишиңизге ийгилик каалайбыз. Кайрадан амандашканча бар болуңуздар. Чоң рахмат.